Документтери таза, түз ээлери менен байланышасыздар. 110 квадрат метр болгон үйү, угловой көчөдө жайгашкан, 6 сотук жер, кызыл китепте фактически 9 сотук жери менен сатууга чыкты. 72 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот, түз ээлери менен байланышасыздар. Аткан үйгө баруу үчүн Сокулук району, Сокулуктан, туугандар, центр жагы менен кирсеңиздер болот, парк жагы менен же болбосо келе жатып ушул заправка жагы менен деле кирсеңиздер болот. Советский көчөсү 192 үй дарегинде жайгашкан. Ой, көчөдө жайгашкан, 6 сотук жер, кызыл китепте фактически 9 сотук жери, 110 квадрат метр болгон үйү менен. Туугандар, участок кенен, 6 сотук, кызыл китепте фактически 9 сотук. Ушул ажааткананын ар жагы дөңгөлөктөн болуп калат. Бул жагында да көчө кеткен, угловой көчө. Көчөнүн размери, туугандар, 33кө 14 жана ошондой эле 22 болуп калат. Кызыл китепте көрсөтүлгөндө үйдө баардык шарттары менен. Анда эмесе үйдүн ичин көрсөтөлү. Бул жака болсо өзүңүздөр курулуш жүргүзгөнгө кенен место бар. Мына жаныңыздарда эле завод. Бул жерде азыр парацетамол, цитрамон деген сыяктуу дарылар чыгарыла турган. Иштейм десеңиздер, жумуш иштесеңиздер деле болот. Иш оң тарапта мындай, ушундай, туугандар, бул жерде санузел орун алган, жасаш керек. Ушул жер эле бүтө элек экен, калганы бүткөн. Сол тарапта болсо топка орун алган. Ошондой эле түз өтө турган болсок, туугандар, бул жагында тамак ичүүчү орун, толугу менен отопление кирген, үй жылуу. Сол тарапта мына эки спальня орун алган, биринчи жана ошондой эле төргө өтө турган болсок, экинчи уктоочу бөлмө. Ошондой эле түз өтө турган болсок, конок бөлмөсү, жаркыраган ушундай стеналардын баардыгы обой. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0702 55 88 08 номерлерине. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, Сокулуктан үй издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.